Так, бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор, баарыңыздарга Ноокаттан салам айтамын. Тактап айтканда, Ноокаттын Чештебе деген айылында турабыз. Чештебе деген айылда мына ушундай сиздер көрүп турган бир жерде кашка деген, эми өспүрүм десем дагы болот, Канат деген адам сатууга чыгып аткан экен. Азыр бул өспүрүмдүн толук маалыматын алып беребиз. Канат ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы экен, өзүң жакшысыңбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр экен. Жакшы. Бул өспүрүмдү сатууга чыгардыңыз. Бул өспүрүм эми өзүбүз энчи кылабыз деп кичине бактык элек. Жакшы. Эми мунун маалыматын бере беребиз. Биринчи, эми породасы кандай бунун? Породасы карабайыр экен. Өзүбүздүн кыргыз жылкы. Өзүм бээн балдары. Өзүңүздүкү бул. Ооба, өзүм ат коюп, өзүм жакшы аттын балдары. Жакшы. Жакшы аттын балдары деп калдыңыз. Ооба. Эми мунун аталарын билесизби эми? Аталары эми ушул жерде чабылып жүргөн аттар эми жакшылар. Чабылып жүргөн аттар улака. Ооба, улакта чабылып жүргөн аттар. Көрүнүктүү эле аттар дең алар дагы, Ооба. а? Жакшы. Азыркы убакта жаш кандай мунун? Жашы полторашка эми. Жазга 2де. Жазгы 2. Кунан болот тең жазгы. Ооба. Жакшы. Бир мына арт жактарын көрүңүздөр, достор. Жеп ичиштери жакшы. Жеп ичиши жакшы. Сыртынан көрүнүп турат эми. Болду. Болом, бери алып келчи бир. Туяктарын бир көрсөтөлү. Жакшы. Мынакей, достор, өзүңүздөр казыктарын бир көрүңүздөр жакшылап. Мынакей. Мынакей, туугандар, кабактарын да бир көрүңүздөр, көкүрөк баштары. Жакшы. Атасы эми таанымал эле аттардан дедиңиз, ака, а? Ооба. Жакшы. Мынакей, жеп ичиши буюрса жакшы дедиңиз. Анан биякта дагы бир немеңиз турат го. Бул жок, ол сатылбайт. Сатылбайт, а? Жок. Бул таанымал аттардын балдары окшойт. Менимче, кандай мынау? Жаргак. Жаргактын балдарыбы, а? Жаныбар. Бул жаргактын балдары башкача да. Жаныбар. Болду, болду. Канат ака, бунун баасын кандай дейбиз? Баасы 150 000 экен. 150 000. Ооба. Жакыны. Жакыны. Сүйлөшүү жолу бар бирок азыр. Баласы. Жаныбар. Болду анда. Соодаңызды берсин. Достор, мен Канат аканын байланыш номерин сиздерге калтырам. Эгерде тай жаккан болсо, байланышып көрүңүздөр. Буюрса, Канат ака соодасын берсин эми. Рахмат.